Жогорку кеңеш улуттук коопсуздук комитетинин үстүнөн көзөмөл жүргүзүү ниетинде. Ал үчүн атайын кызматтардын ишмердүүлүгүн көзөмөлдөй турган өзүнчө комитет түзүү сунушталууда. Бул идея депутат Искак Масалиев менен Наталья Никитенкага таандык. Ошондо парламенттеги 9 тармактык комитетке дагы бирөө кошулат. Демилгечилер бардык мамлекеттик мекемелер коомчулуктун көзөмөлүндө экенин, бир гана УКМК эмне менен алек болуп жатканы белгисиз деген жүйө келтиришүүдө. Лордам негизги бир гана милдети болот ушул коопсуздук органдардын көзөмөлүнө күчөтүш. Себеби бүгүнкү күндө коомчулук бардык тармактарда көзөмөл жасап атат, ал эми коопсуздук кызматтын көзөмөлүнө эч ким колунан келбейт. Мен ойлоп атам, ушундай атайын комитет түзүү жок дегенде парламенттик көзөмөл болгон коомчулукка жакшылыкты алып келет да. Анан бир аз бүгүнкү күндө ушул коопсуздук кызматтын туура келбеген функцияларды азайтып, алардын башка органдарга тапшырып койсок туура болмок деген ойдобуз. Ушул комитетке мүчөлүккө барыш үчүн биз кандай бир квалификациялык талаптарды койдурганга аракет жасайбыз да, же билим боюнча, же башка талаптар боюнча. Деген менен атайын кызматтардын ардагерлери бул сунушка каршы чыгышууда. Алардын айтымында улуттук коопсуздук комитетинин кызматкерлери мамлекеттик жашыруун сыр болгон маалыматтарга ээ. Демек комитетке мүчө болгон депутаттарга да ал документтерге жол ачылат. Мындай жагдай мамлекеттин коопсуздугуна коркунуч жараташы мүмкүн дешүүдө. Маалымат менен жана документтер менен таанышкандан кийин булар кадимкидей эле улуттук коопсуздук кызматынын кызматкериндей эле болот да булар. Анда буларга дагы улуттук коопсуздук кызмат 20 жылга ичинде чет өлкөгө чыкканга болбойт. Мен буга макулмун, мен барбайм. Экинчи, чет өлкөлүк өкүлдөр менен мен жолукпайм. Жолукканда мен улуттук коопсуздук кызматынын өкүлдөрү менен макулдашып туруп анан жолугам. Жолуккандан кийин отчет берем деп мына ушундай милдеттемелерди алыш керек. Эгер мен ошол жерде кандайдыр ушул мага белгилүү болуп калган сырларды, мамлекеттик жашыруун сырларды мен аларды туура эмес пайдаланып бирөөгө айтып койсом, мен анда актууга же 20 жылга түрмөгө кеткенге макулмун деп мына ушундай мындайча айтканда ушундай жоболор болуш керек да. Токон Мамытов буга чейин деле мындай демилгелер өлкөдөгү кырдаал өзгөрүп, бийлик алмашканда сунушталып келгенин кошумчалады. Андан тышкары ал жогорку кеңеште башка өлкөнүн жараны болгон депутаттар чыгып жатканда мындай чечимге баруу кооптуу деген пикирде. Ошондой эле адистер УКМКнын төрагасы мамлекеттин башчысы болгон президентке, өкмөт мүчөсү катары премьер-министрге баш ийип, ал эми мыйзамдуулуктун аткарылышын көзөмөлдөөчү башкы прокуратуранын алдында жооптуу экенин айтышууда. Ошол эле Америка же болбосо Европа мамлекеттеринин тажрыйбасына карала турган болсок, албетте мындай көзөмөл керек. Бул тарыхта эмне убакта тастыкталган. Бирок биз өзүбүздүн тажрыйбабыздан, өзүбүздүн акыбалыбыздан келип чыгышыбыз керек да. Маселен, ушул көзөмөлдөйбүз деген парламент болобу, же ушул парламенттин ичиндеги комитет болобу, булардын канчалык деңгээлде иштиктүүлүгү эл алдында маалым болгон. Бизге карапайым элге парламенттин өзүнүн табияты белгилүү болуп калды. Керек болсо ошол контролдойбуз деген органдын үстүнөн дагы бир контролдоочу бир мекемеге түшүшкө мажбур болобуз. Нишемен бери жасап келе атпайбыз? Тигини өзгөртө коелу, аны минте коелу, аны милицияны өзгөртө коелу, анан ТКБны өзгөртө коелу деп анткен менен өзгөрбөй атпайбы ак? Маселеге олуттуу фундаменталдуу көз чаптырылбай жатпайбызбы биз? Мыйзамдын авторлору документти коомчулуктун пикирин эске алуу менен жогорку кеңеш каникулдан келгенде анын кароосуна киргизүүнү көздөшүүдө. Ал эми атайын кызматтын ардагерлери болсо жогорку кеңеште мыйзам долбоору колдоо таппайт деген пикирлерин айтышууда. Мирбек Атикеев, Бакыт Кошалиев, НТС.